Рахмат, Акылбек Усенбекович, эми жардам бергиле деп атасыздар. Мына кыш келе жатат да. Кышында Монголияда кыштын жанакы аштан кантип эмелерден ыштан кантип кутулушту десе, ани түнчүндө сиз билесиздер, субсидировали газ, электричество, отопление. Бизде болсо мусорный полигон түтөп токтобойт. Кышка чейин мэр обещать этип атат, бирок ар бир мэр обещать этпейт, жасабайт. Бүтпөйт, эми сиз да мен да түшүнүп жатабыз да. Ошол боюнча ой пикирлер кандай болуп атат? Может быть, мы как в Монголии попробуем? Быйыл ТЭЦти полный нагрузка менен иштетпейбиз. Азыраак болот го деп атабыз. Бирок эң чоң проблема калып атат. Бизде бул автомобилдик транспорт катализаторлору жок. Анан түнчүндө баарын сатып ийгенбиз. Азыр мэрдин астында ошондой милдеттеме турат. Керек болсо четный күндөрү четный номерлер менен машиналар чыгарып, электричество кымбат, нечетныйларды кое берели деп атабыз. Электричествону без ограничения разрешение бердик. 5 сомдон лимиттин баарын алып салдык. Ким 5 сомдон алам десе, отопленияга баары ала алат бүгүнкү күнү. Колунда бар адамдар колдонот, колунда жок, алар кышында пластик күйгүзүшөт, билесиз, резина күйгүзүшөт. Мусорный полигондун 22 миллион евросунун 16 миллион евросун уурдап алыштыр деп мэр жакында айтыптыр. Интернетте жүрөт да. Ошол боюнча аягына чыксаңыздар жакшы болот эле, анан мусорный полигонду өчүрүш керек да. Бул абдан чоң көйгөй болот кышында. Бул бир. Анан эми айтып атасыздар, жардам бергиле депчи. Макул. Кадр маселесине келгенде, мына жакында эле мага эми мен соц тармакта иштегем, Чүй обл больницанын иштеген кызматкерлер кайрылып атышат да. 17 жыл больницаны жыргатпай, эчтеке жасабаган кадрды кайра келип жетекчиликке алып келип коюптурсуздар. Иштегендердин баары нааразы. 6 ай жакшы иштеген кадрыбызды алып салып, бул кандай акыйкатсыздык, эмнеге ушундай болуп калды, билиш, анан кадр маселеси ушундай чечилип калды деп абдан арызданып жатышат. Ушуну пересмотрите решение, пожалуйста. У меня просьба. Чүй обл больница дедиңизби? Чүй обл больница. Бүгүн эле териштирем, тилекке каршы айрым учурларда сот менен кайра ордуна келип калып атышат. Ошондой учурларда биз мыйзам боюнчаларды ордуна коюп атабыз. Акылбек Усенбекович, бийлик алмашат, бирок на низах акыйкатсыз болсо, анда эскиче эле иштеп атасыңар деп бизди күнөөлөп атпайбы? Сизге деле ошол күнөө түшөт да. Ошол жагын карап бериңиздер деп. Рахмат. Эртең менен министр ошо бүт здравоохранениянын реформасы боюнча эртең менен 8-де мага келет. Ошо суроонун арасынан Чүй обл больницасы боюнча тактап туруп сизге кайрылабыз. Анан дагы бир депутаттарга сураныш деп айтып атасыздар да, жаңы соц объектилер киргизбегиле, бирок мисал катары 54-үнчү мектеп бар да биздечи. Ошо мага жеңиш конушунан кайрылып атышат пригородунда. Почему-то шаардагы мектепти Чуйский УК строит, 4 года не могут достроить. Жагыны сурабаңыз деп атасыздар. Эскини да бүтүрбөй жатпайсыздарбы деп бизге эл кайрылып атат да. Эми буюрса жакында бюджет менен келебиз. Эмдиги жылы 10 миллиард сомду жалаң ушу школдорду бүтүрүүгө жумшайлы деп атабыз. Эгерде строительдер менен бир бүтүмгө келсек, келдик, келбесек анда атайын мыйзам алып келебиз. Ким канча курса ошону менен токтотуп, аларды чыгарып туруп, бөлөк компаниялар менен аягына чыгарганда турган. 10 секунд. Рахмат, Акылбек Усенбекович, анан кадрларыңызга кол астындагыларга айткылачы, бизге жооп кайтарып, мындай кайма кайшы соц тармактарда айтышпай эле коюшсунчу, мындай интернеттен. Анткени 2 мисалды мен келтирсем, бирөө налоговый служба боюнча, бирөө орок боюнча. Депутаттар сүйлөп анан жалган сүйлөп атат деп